Саламатсыңарбы, кыргыз элим! Так, могу видеодогу бала мен. Мындай, доске. Бул видеону азыр бир жерге чыгарып Нурсултан Вайтил өзү. Сокол Медиа дейтин, УПС аралаш, Суперинфого да чыгып кетиптир даже. Бул видео негизи тамаша катары, мындай вайн катары десе деле болот, пародия катары чыгарылган негизи бул видео. Бул могу видео деген могу көрүп турасыңар, видеодо 6 жыл мурун тартылган видео. Этпей муяктанчы. Жок, мен түшүнүп атам, мен сүйлөшүп атпайм. Жок, сен ким, водительсиңби? Какая разница, сиз деле гаишник эмеспи? Кандай гаишник эмес? А мен сага ким көрүнүп атат? Азыр элдин баары издеп атыптыр мени. Бул жөн эле вайн. Если ушул видео менен укук коргоо органдарын жаман жагынан көрсөтүп койсом, чын жүрөк.